Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Куранды окусаңар, кыямат күнүндө Куран силерге шапаатчы болот дейт. Шапаатчы болот деген сөздүн мааниси: сага тозокко өкүм берилген, тозокко барат экенсиң, кирет экенсиң, сен окуган Кураның тоскоол болуп, Кудай Таалага жалынат: «Я Рабби, кыям бул тиги дүйнөдө мага маани берген, хатым түшүргөн, мени окуган, сен мен аркылуу сага ибадат кылган, бул тозокко күйбөш керек», — деп Аллахка жалынат, суранат дейт. Алла Таала дагы эмне кылат? Азырети пайгамбар айткан: «Ал Курану шафиун мушаффа». Кураны Карим шапаат кылат, шапааты четке кагылбайт, шапааты четке кагылбайт, шапааты кабыл болот дейт. Куранда кээ бир сүрөлөр бар, ошол сүрөлөрдүн шапааты четке кагылбайт. Мисалы, Мульк сүрөсү. Ким куптандан кийин Мульк, Табарак сүрөсүн адат кылып алган болсо, бул Мульк сүрөсү, Табарак сүрөсү дейт, аны бейишке киргизмейин Алланын аса шапаат кылып тура берет дейт. «Табаракаллази биядихил мульк» бир бет, эки бет, бир аз жарым бар, 2,5 беттик бир сүрө. Үйрөнөлү.